geldi. Tamam. Ошол агабыз, урматтуу мекендештер, 50 000 сом акчасын жиберди. Кирпичи башталгандан тарта мен менен байланышып отурган. Өзү Жалал-Абадтан болот. Большое спасибо и помогайте, оказывайте помощь таких нуждающихся, как мы, много. Азамат, чоң рахмат за шипырды. Чоң рахмат. Мага бул сой Да, сүйүнүч. да, Азамат, большущее мое спасибо вам тоже, от меня и от сына. Амадыр огромный вообще чоң рахмат. Всем спасибо. Мен ошо Азаматка да рахмат айтат элем. Анан өзгөчө биздин Баткен согушунун ардагерлерине рахмат айтат элем. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар. Биз азыр Русландын Баткен согушунан колунан айрылган Кыргызстандын чыныгы баатыры Руслан Орус улутундагы Руслан бир тууганыбыздын үйүнүн стропилаларын уже тигелеп коюптур. Биз азыр чатырына жабуучу жабдыкты алып кетип баратабыз. Кудай буйруса толугу менен материалды азыр артыбызда порттер келе атат. Иншалла азыр түшүрүп атканын дагы сиздер менен бөлүшөбүз иншалла. Урматтуу туугандар, мына мосту көрдүңүздөрбү? Бир машина араң батат. Жолдун берки башына айылдын кире беришине ак жол деп жазылган. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар. Кудай бурса биз Ак ниет аманат коомдук фонду мынакей Ордолуу Ош жерине быйыл 2020-жылдагы Баткен согушунан колунан айрылган Руслан бир тууганыбызга ошол Баткен согушунун ардагерлери менен биргеликте ынтымактуулукта мына артыбызда турган үйдү баштаганбыз. Ушул Баткен ардагерлери, согуштун ардагерлери бүт мынакей Жеңиш аке агабыз, Ражаб агабыз, жана Турсунбек деген абаларыбыз, көптөгөн бул жерде ажекелерибиз мына дубалын стенасын акысыз тургузуп беришкен. Андан кийин мына азыр өздөрү сүйлөшүп, чатырындагы жаап атышат. Кудай буйрса иншалла өздөрү ынтымакташып, өздөрү бири-бирин неме кылышып, чатырын жаап атышат. Бирок биз Ак ниет аманат коомдук фонду мына ушул жерге үзгүлтүксүз эч кандай мындай бир токтоосуз материалдарын растап атабыз. Кудай калса, буга чейин жакшы билесиздер, фундаментине 58 000 сомдук материал расход кылганбыз. Андан кийин кирпичине 14 000 кирпич кеткен. 14 000 кирпичтин 4 000 кирпичин биз алганбыз. 10 000 кирпичин 2 завод бөлүп берген. Андан кийин кече күнү Жалал-Абадтан будан бир жума 10 күн мурун
өзүңүздөр көрдүңүздөр, күбө болдуңуздар. Мына ушул тамдын бүт таштамайына, чорный рейкасына, стропиласына, шифердин рейкасына бардык такталарын 58 000 сомдук жыгачты 50 000 сомго Жалал-Абадтан алып келдик элек. 8 000 сомун ошол бир туугандарыбыз жардам берген. Азыр урматтуу бекендештер, биз дагы материал алып келдик. Бүгүн биз эмне материал алып келдик? Бүгүн биз жалпысынан 48 190 сомдук материал алып келдик. Урматтуу бекендештер, менин артымда турган мен ошону азыр көргөзөм. Андулин сыяктуу могу шифердин, мондай түстүү шифер деп коет экен. 95 уштук 450 сомдон 42 750 сом болду. Ошол анын астына рейка 150 метр жетпей калыптыр. 30 сомдон 4,5 сом болду. Мык 6 килограмм 60 сомдон 360 сом. Шайбасы, алмаз ошол жалпысынан биригип 48 190 сомдук материалды мына биз Ордолу Ош жеринен ушул материалды алдык. Түшүп бердим деди, бирок айткан баасын дале бере алышты. Эми бирөөнү мажбурлай албайт экенсиң албетте. Урматтуу бекендештер, бир карап койсоңуздар. Бул көрүнүп турган материал тамдын жабдыгы мынакей кадимкидей момундай жашыл түстүү момундай шифер. Бул краскаланган эмес, бул заводдон мына ушундай чыккан экен. Жөнөкөй шифердин баасы 330 сом, 350 сом экен. Буну биз 450 сомдон алдык. Биз эмне үчүн жашыл алдык? Жакшы билесиздер, биз буга чейин дайыма ар бир жумуштарыбызга, шиферлерге, ушундай занавеска килемдерге көбүнчө басымдуулук жашыл түскө басымдуу жасайбыз. Себеби пайгамбарыбыздын жакшы көрүп сүйгөн свети мына ушул жашыл болгон. Ошондуктан мен азыр 7-8 000 сом эме кылып отурбастан мына ушул нерсени алып келдик. Урматтуу бекендештер, бул тамдын башы, крышасы эмне үчүн шифер болду деп ойлоп атсаңыздар керек. Бизден бир кемчилик кетип калды. Мен кечирим сурайм, бирок бул жерге кечки амал келип, күндүзү келбей ушундай болуп жүргөндө могул тамдын так мына мен турган жерден ушул жактан нары көздөп кетипти. Ушунун так чатырдын башында высоковольт зым тартылыптыр. Мына карап коюңуздар. Буну кече күнү кирпичти уруп аткан Баткен ардагерлер, согуштун ардагерлери бизге мага бетер ушуну карап койбодуңарбы деп айтканда, көрүп алып кап дедим мен. Ушул нерсени мен көрбөптүрмүн дедим. Кечирип коюңуздар. Мен ушул нерсеге көңүл бурбаптырмын. Ушул фундамент куюп аткан усталар, же болсо ушул жерди иш баштап атканда карашып аткан инсандар, же Руслан ушул нерсени айтып койбоптур. Ушул нерсени айтып койгондо 2 метр нары жылдырып койгонубузда ушул проблема болмок эмес экен. Ошондо биз кадимки эле тинике менен жаап койсок болмок экен эле. Высоковольттун астында чатыр калбаш үчүн высоковольтко темир кадимки эле жаан чачын каарда токтотот. Ошон үчүн биз момундай аз бизден жасалган момундай материал алынып келдинде. Урматтуу бекендештер, урматтуу бир туугандар, туура түшүнүңүздөр, эч кандай бандай сын пикирден алыс болуңуздар. Урматтуу бекендештер, урматтуу бир туугандар, бул материалды ким алып берди деп ойлошуңуздар мүмкүн. Бул материалды мага ушул там фундаменти бүтүп, чатыры кирпичи башталгандан тарта мен менен байланышып отурган өзү Жалал-Абадтан болот. Толук адресин айтпайлы койду, аябай суранды. Аты Азамат деген агабыз болот. Өзү Россия жеринде эмгектенет. Мына ошол агабыз, урматтуу бекендештер, 50 000 сом акчасын жиберди. 50 000 сом акчасын жиберди. Биз азыр 48 190 сомдук бул материалды алып келдик. Андан сырткары шифердин бириккен жерине конёкторун алганыбыз жок. Конёктун баасын мен азыр билсем 3,5-4 000 ушундай акча болот экен. 3 000дин тегерек, 3 000 менен 4 000дин тегерек болот экен. Мына ошону менен как раз бул 52 000 сомдук материал бүт үстүнө жабдыгы ушундай болот экен. Урматтуу бекендештер, Кудай буйруса Азамат агабыздын жиберген аманаты мына ушул жерге өзү менен өзү сонун жетип турат иншалла. Азамат ага, көрүп аткан болсоңуз, сизге биз Ак ниет аманат коомдук фондунун жалпы жамааттын атынан, жалпы муктаждардын атынан жана жеке өзүмдүн атыман сизге терең ыраазычылык билдирем. Аллах Таала тапканыңызга берекесин берсин. Эч качан сизди шерменде кыла көрбөсүн. Кудайым сиздин даражаңызды дагы да бийиктете берсин. Аман болуңуз, тынч болуңуз. Кудай кааласа сиздин аманатыңыз мына ушул чыныгы муктаж өзү Орус улутундагы мына Руслан жана апасы
эжебиз экөөнө сонун иш болду иншалла. Алла разы болсун. Урматтуу мекендештер, мен азыр шашылып кече күнү түндө келгем. Келип эле ошол бетон гаражда жашаган чоң атабыздан кабар алып, чоң атабыздын жанында 2-3 саат отуруп, мына бүгүн кечке ушул материалдардын квадраттарын эсептеп, усталар менен Жеңиш агабыз менен сүйлөшүп, кеңешип, эмне алайлы деп, Жеңиш ага айтты, мага тинике жагып коюш оп-оңой деди. Шифр кыйын, бирок мен кийинки келечегин ойлоп атам деп, мына ушул түстүү шифрди алдык. Сүйлөшүп, кеңешип отуруп иншалла. Бүгүн кечке ушул жумуш болду. Бүгүн 24-июль. Мен азыр кайрадан шашып Жалал Абад жерине чыгам. Себеби бүгүн кечке мал Бишкектен Жалал Абадка 6 кислородный дем алдыруучу аппарат жолго чыкты. Кудай кааласа ал аппараттар келсе, Ош жерине, Жалал Абад жерине ошол аппаратка муктаж болуп аткан элибизге таркатып беребиз иншалла. Ал аппараттардын ар бири $600, 6 $3600 алдык иншалла. Руслан боюнча бир кыскача бардыңыздар, билесиздер. Русландан өзүнөн да сурап койсок болот. Руслан, как настроение? А чё без настроения? Все нормально? Я просто слушал. Все понял, да? Понятно, конечно. Расценки понятны, не маленькие. И недешево обошлось. Ну, крыша хорошая. Работа как? Отлично. Ребята работали вот. Ребята хорошие. Не, работа работа идеальная, да? хорошая. Ага. Умные ребята. Работают быстро. А дом как? Сам дом Сам как? дом будет отлично. Нормально? Да, я ходил уже Сам по дом комнатам, будет проходил. Отлично. Все отлично. Все расположение комнаты один к одному. Да я сама. И ровненько Тяжело всё. Главное, говорила, аккуратно. ходила. Кыргызстан дом отлично говорит. Тетя, тогда все народ Яхшы. вам видит. Yaxshi, отлично. Спасибо. Скажите, всем пожелания скажите тогда. Да. Кто вам помогает? Вот людям все Огромное помогают. спасибо всем, кто нам помогает. Особенно вам, Мыдер, Дильшату, как Райхова. Особо здесь кто работает? Да. Вот у них. Особенно Ребята. ветеранам большое. Всем ребятам. Отлично. Это Да, единицы спасибо. сейчас здесь, а было 10-11 И человек. еще кто работало. материально помогает, им тоже пожелания скажите. Азамат. Все вам видят. Всему народу, кто помогает, нам и вашим организациям большое спасибо. И помогайте, оказывайте помощь таких нуждающихся, как мы, много. И эти деньги пойдут на Азамат, Азамат. чон рахмат за шипырда. Чон рахмат. Мага был свой Да, сын. да, Азамат, большущее мое спасибо вам тоже, от меня и от сына. Только один человек, его имя Азамат, 50 000 сом отправил нам. Вот этот материал, вот этот чек. Вот. 48 200 сомов. Еще 3,5 сомов материал еще купить надо, который конек. Вот общий материал где-то 52 000 сомов будет. Азамат, это он тоже Нет, участник. Гражданин поддерживает вот нуждающихся. Патриот. С Москвы прислал, с России. Спонсор. Они специально вам помогают. Спасибо. Да, нуждающихся. Вот деньги он А прислал. вот я и хотела, России. и российское правительство, Нет. и Азамат, другие Именно тех организации. гражданам, кто нашего кыргызского народа, работающий на территории Российской Федерации, которые помогают, высылая сюда нуждающимся. Вот это большое тоже спасибо. Вообще, Да, кто за большое рубеж. Спасибо. И нашим кыргызстанцам. Республика Кыргызстан. А Мадыры огромный вообще чон рахмат. Всем спасибо. Жеңиш ага, иш боюнча бир кыскача бөлүшүп кетсеңиз, иш кантип атат? Азыр толук стропиласын тактап бүттүңүз. Рейкасы калды, шифрын кудай калса кагаз, бир канча күндүк жумуштан кийин биз келип чатырды көрүп кетсек болот, толук жабып бүткөн. Эл менен бир бөлүшүп кетсеңиз жакшы болот. Биринчиден ушу баткенчилерге рахмат айтам, экинчиден сага рахмат. Эң чоң иш соо иш жасап атасың. Азаматка рахмат ошончолук. Ушул муктаждарга жардам берип атканыңа сага Алла ыраазы болсун укам. Ишиң ийгиликтүү болсун, бала чагың менен тынч бол. Кудайым ар дайым сага жакшы, зубалаң бийик кылгандардан болсун. Рахмат. Экинчиден ушул үйдү баштаганыбыз ушу баткен согуш ардагерлери жумуш кол кабыштырып жасаштык. Ошого рахмат. Мына 3 күн болду баштаганыбызга чатырны.
стропиласын 2 күндө көтөрдүк. Кудай буйрса эртең рейкасын кагабыз, бүрсүгүнө шипирин кагып калабыз. Ошондо дагы минимум 2-3 күндүк, 3 күн да, 3 күнүн ичинде келесиздер келип бир жакшынакай съемка кылып, анан дагы элге тартуулайсыздар. Сизге сонун дуа бере, иншалла. Толук дуа беребиз. Бар жогу тынччылык бололу да, ушуну ниет кылабыз. Рахмат. Ражаб ака, сизге бир кыскача сөз, эл дайым сизди көрүп, сонун бир сөздөрүн бөлүшүп кетет. Рахмат. Урматтуу кыргыз элим. Мен ошо Азаматка да рахмат айтат элем. Анан өзгөчө биздин Баткен согушунун ардагерлерине рахмат айтат элем. Себеби биздин аялдар да бар, кыздар бар, кызмат кылган, тамактарын жасап келип, акчаларын кошуп, жакшы жардам бергендерге рахмат. Ар бир баткенстерге рахмат. Себеби алар акчаларын да кошкон, кара жумушу менен, эмгеги менен да кошумча кылган. Ошолорго рахмат. Анан эң негизги Акниет Аманат коомунун председатели ушул Медериниме чоң рахмат. Медеринин кошуп келген ушу жаштарга да рахмат. Анан биздин жигиттерге эң главный устабыз ушул Жеңишиниме, Белекиниме, Дишатиниме рахмат, Сардариниме рахмат, Кайрат Атакурушка рахмат. Ошо баарына рахмат. Ким катышса, баарына рахмат. Себеби Русландын үйү Кудай буйрса бүтүп калды. 3 күндөн кийин үстүн жапсак, анан кийин алган иши бүтөт. Кудай буйрса 26 октябрда 20 жылдык болот юбилей. Баткен согушуна 20 жыл болот. Ошондо жакшынакай лента менен Кудай буйрса улуу кыргыз элибиз менен, улуу биздин баатырлар менен ачкычты өзүбүз тапшырабыз. Мына Акниет Аманат коомунун председатели ушу биздин Медеринибиз менен, анан биздин ошол жетекчилер Кудай буйрса Руслан менен Катя эжебизге жакшынакай ачкычын тапшырышат. Чоң рахмат укканыңар үчүн. Баарыңарга рахмат. Баарыңар көңүл буруп, баарыңар жардам берген инсандардын баарына рахмат. Чоң рахмат. Рахмат сиздерге, жалпыңыздарга рахмат. Алла разы болсун. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, мына ушундай жумуш боюнча көрдүңүздөр. Агаларыбыздын сөздөрүн да толук уктуңуздар, Русландардын да сөзүн уктуңуздар. Сиздерге болгон рахмат, ыраазычылыктарды угуп атасыздар. Эң башкысы мына ушул каалоо тилектер, ыраазычылыктар түздөн түз сиздерге тийген болсун. Иншалла алыста бөтөн жерде жүргөн мекендештерибиз кайдыгер карабастан жардамыңыздарды берип атасыздар. Баарыңыздарга чоң рахмат. Алла разы болсун. Дагы да айтаар элем, дагы да сиздерге чакыруу кылаар элем. Келиңиздер. Биз Акниет Аманат коомдук фонду эч кандай улутуна бөлүп отурбастан дайыма билесиздер канчалаган элибизге жардам берип келебиз. Келиңиздер биргеликте мына ушул иштердин аягына чыксак дейт элем. Дагы да мындай иштердин көбүнө биргеликте себепкер болсок дейт элем. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Кудай буйрса быйыл 2020 жыл ушул үйдүн ачкычын бардыгыбыз биргеликте тапшырып алууну Аллах таалам насип эткен болсун иншалла. Алгыла алдырбагыла, жеңгиле жеңдирбегиле. Дайыма ушундай кичинекей үйдү миллион эсе чоңойтуп куруп жүргүлө. Жакшылыктарды кылып жүргүлө. Алла тааланын жолунда ата бабалардын арбагы менен ушул Сулайматагынын пири менен кыргыздын эң кыйын инсандары болуп, кыргыздарды колдоп, кыргыз элинде жашаган орусту, любой калкты колдоп, эң кыйын инсандардан болуп, бай, бактылуу, телегенер тегиз болуп, ушул Медериканын тоюнда барып бака-шака болуп отуруп, жыргап, Медердин үйү ошо толо балага толуп, коросу малга толуп, ыркысын элине чачып, ушундай үйлөрдү салып, бактылуу жүрө эле, барыңыз. Рахмат. Эмгеңе рахмат. Кечиресиз, ишин сүрүсүз.